Талгарбековдер жатышат. Садыр Жапаровду далилдей албастан, аябай маскара болуп, баары бир жатышат. Текебаев менен тең таймашууга мүмкүнчүлүк бериши керек эле. Мен аларды коргоп аткан жерим жок. Адилеттүү сот болгон болсо, жазасын алсын. Маселе соттун коррупцияга аралашкандыгында. Соттун чечимдеринин баары Ак үйдөн чыккан телефонго жараша чыгарып аткандыгында. Баленин баары биз ушул, тилекке каршы, бүгүнкү күндө сотту биз монстр кылып алдык. Бир кишинин колундагы камчы да. Бүтүндөй элдин эмес, бир кишинин колундагы камчы. Кимди чап десе, чабат. А эмне үчүн деп суроо да койбой калды бүгүнкү соттор. Чап деди, чабат. Коркунучтуу жагдай.